Жогорку кеңештин депутаты Сайдулла Нышанов депутаттыкка кайрадан аттанбай тургандыгын билдирип, келерки депутаттар жакшы иштеп берүүсүн өтүндү. Анын айтымында 6-чакырылыштын депутаттарына көптөгөн туура эмес аттар коюлду. Мен сиздер менен 5 жыл иштедим. Сиздерден көп нерсени үйрөндүм. Парламент жакшы иштеди, ынтымак болду. Коомдо туура эмес пикирлер айтылды. Көптөгөн аттар коюлду. Туура эмес аттар коюлду. 7-чакырылышка келгендер, жакшы иштеп бериңиздер. Мен депутаттыкка аттанган жокмун. Анча-мунча сөздөр болсо, бири-бирибизди түшүнөлү, деди Сайдулла Нышанов. Аскар Акаев: мен 2010 жылы Кыргызстанды эң бай өлкө кылмакмын. 31 августта Кыргызстандын эгемендүүлүгү жөнүндөгү декларация кабыл алынган. Борбор Азия боюнча биз эң биринчилерден болуп эгемендүүлүккө ээ болгонбуз. 15 жылда биринчи жолу декларациялар, экономикалык реформалар кабыл алынган. Эл аралык уюмдар Кыргызстанды жаш жана өнүгүп келе жаткан өлкө катары жылуу кабыл алды. Ар тараптан бизге жардам көрсөтүлдү. 2000 жылдары Кыргызстандын бедели бийик болчу, деди Акаев. Ал эми журналисттин мамлекетти башкарууда кандай катачылыктар кетти деген суроосуна ал 2001 жылы социалдык экономикалык программа иштеп чыкканбыз. Ошол программа ишке ашпай калды. Эгерде менден кийин башкарган Бакиев, Отунбаева, Атамбаев ошол программанын негизинде иштегенде биздин ресурстар өсүп, өлкө өнүкмөк, деди Аскар Акаев. Депутаттар үгүт иштерине байланыштуу шайлоого чейин тыныгуу алышты. Жогорку кеңештин депутаттары 4-сентябрдан 2-октябрга чейин аймактарда шайлоочулар менен иштей турган болду. Тиешелүү токтом парламенттин бүгүн 3-сентябрда өткөн сессиясында кабыл алынды. 2-октябрга чейин парламенттин жыйындарын токтото турууну спикер Дастанбек Жумабеков сунуштады. Ал муну азыркы 6-чакырылыштын депутаттарынын көпчүлүгү алдыдагы парламенттик шайлоого катыша турганы менен түшүндүрдү. Жогорку кеңештин трибунасын үгүт иштери үчүн колдонбоо үчүн жер-жерлерде шайлоочулар менен жолугушууларды өткөрүү керек деп негиздеди. Депутаттар спикердин сунушун колдоду. Борбордук шайлоо комиссиясы кайсы партиялар шайлоого барарын 3-сентябрдан калбай жарыялоого тийиш. Пандемия учурунда каза болгон адамдардын өлүмүнө жооптуу өкмөт мүчөлөрү жоопкерчиликке тартылган жок. Бул тууралуу Жогорку кеңештин 3-сентябрындагы жыйынында Жанар Акаев билдирди. Анын айтымында административдик ресурсту колдонгон жетекчилер айыпка жыгылып кызматынан алынышы керек. Пандемия учурунда дарыгерлерди баатырга теңедик. Аларга алкыш айттык. Бирок азыр аларга паспортторуңарды чогултуп, адамдарды каттоого тургузасыңар деп кордоп жатабыз. Мага оңдогон дарыгерлер кайрылып жатышат. Административдик ресурсту колдонгон жетекчилер айыпка жыгылып кызматынан алынышы керек. Кубатбек Боронов премьер-министр болордун алдында бир дагы өкмөт мүчөсү шайлоого кетпейт деп айтты эле. Пандемияны басам деген вице-премьер-министр баш болуп, премьер-министрдин сөзүн укпай шайлоого кетишти. Пандемия башталгандан бери каза болгон 1500 адамдын өлүмүнө ким жооп берет, деди Жанар Акаев. Сыймык Бейшекеев Элмирбектин туягы Адылхан мектеп босогосун аттады. Төкмө акын Элмирбек Иманалиевдин уулу 1-класстын босогосун аттаганын ырчы Сыймык Бейшекеев жазып чыкты. Элмикемин туягы Адылхандагы мектеп босогосун аттады. Өмүрлүү, бактылуу, баталуу уул бол козум. Кудайым буйруса сен дагы атаңсымал кыргызым деп кыйкырган азамат болорсуң. Билим сапарың байсалдуу болсун уулум, деп жазды Сыймык Бейшекеев. Мадумаров: мен Курманайтта Бакир уулуна мал сою алып барып бергем. 3-сентябрда Бүтүн Кыргызстан партиясынын штабынын алдында Адахан Мадумаров баш болгон талапкерлер эл менен жолугушту. Анда Мадумаров Турсунбай Бакир уулу менен буга чейинки болгон мамилесине токтолуп, Курманайтта ага мал сою алып барып бергенин айтты. Ошондой эле партия лидери Бакир уулу 5 жылдан бери жумуссуз калып ооруп жатканын угуп кичине алаксысын деп чакыргам дейт. Бүтүн Кыргызстандын бүгүнкү чогулушун социалдык тармакта мөөнөтүнөн мурда үгүт иши катары баалап жатышат. Белгилей кетсек, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын документтерин кабыл алуу маселеси бүгүн БШКда каралат. Ал эми үгүт иштери расмий түрдө 4-сентябрдан тарта башталат. Мага айтты Токтосун Белекович, биздин аппараттын жаңы жетекчиси. Мына ушундай маселелер болуп атат. Элдин алдына чыгып бир-эки ооз маалымат берип койбойсузбу? Себеп кечеки борбордук шайлоо комиссиясынын чечимин биз түшүнбөй калдык дегендей да. Мына ушундай эле Ноокат районунда ушундай маселе болуп атыптыр. Өзгөн районунда ушундай маселе, Нарында ушундай маселе, Ош шаарында ушундай маселе болуп атат. Чынын айтканда кечээ моундай жыйынтыктарында жакшы угулбады. Кечке чейин болду, өзүңүздөр көрдүңүздөр.
бир сөз менен айтканда жанакы бизге арыз берген жигиттин талабын Борбордук шайлоо комиссиясы аткарган жок. Алардын талабы эмне болду? Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын каттабоо жөнүндө арызын жазды. Борбордук шайлоо комиссиясы аны карап чыгып, ал маселеге мына Ишенбай Дүйшөнбеевичтин кече сүйлөгөн сөзүн уктуңуздарбы, көрдүңүздөрбү? Мына ошол кодексти иштеп чыккан кишилердин бири ушул Ишенбай Дүйшөнбеевич. Мындайча айтканда, мыйзам толук сакталды. Биз Кудай буйрса шайлоого баратабыз. Биз шайлоого баратабыз. Өзү Кыргыз конституциясы боюнча, мыйзамдары боюнча кайсы партиялар депутат болот, кайсы кишилер депутат болот, аны Борбордук шайлоо комиссиясы дагы эмес, саясий партиялар дагы эмес, соттор дагы эмес, кыргыз эли чечиш керек. Ким депутат болот, муну кыргыз эли чечиш керек. Бирок ушундай процедуралар жазылган экен, тилекке каршы бир топ биздин убактыбызды да алды, нервибизди алды, ар кандай маселе болду. Турсунбай Бакир уулу боюнча мен ал кишини өзүм чакырдым эле. Мен уктум, соңку 5 жылдан бери эч жерде жок. Бир аз ооруп, кыйналып, үйдө жатат дегенден мындай бир арабызга кошуп, кичине алаксып, жакшылык, тек гана жакшылык ниет менен, жакшылык үмүт менен. Эми кандай маселелерди мүмкүн кийинирээк дагы айтарбыз. Эмне үчүн ушундай болуп кетти? Ал киши жалгыз кеткен жок, бир топ кишилер кетти, бирок жигитче кетишти алар. Позициялары туура келбей калганда, ал же бул маселелер боюнча анан жанакындай болуп эле каралап туруп алгандыгы а кишиге туура эмес. Ал уят маселе болуп калат. Андай каралабаш керек эле. Бирок буйрса бүгүн Борбордук шайлоо комиссиясы бүтүн Кыргызстан саясий партиясын каттайт. Буйрса, себеп каттабай коюуга эч кандай негиз жок. Ошон үчүн күбөрман болуп келгениңиздерге рахмат. Жерлерде иштерди катырышыбыз керек. Мына биздин талапкерлер турат. Бизди токтотуп калууга эч кандай негиз жок бүгүнкү күндө. Суроолор барбы? Бизде менде суроо бар. Кече күнүсү ошо шайлоо эмесинде сиздердин жумушуңарды карап атканда жанагы $200,000 бердим деп калып айтканы Бакыр уулуна адамгерчилик эмес деп мен ойлоп калдым да. Мен сиздерге моюнуна ошону беттешип мына ушинтип айтканда айта албайт. Ошо просто каралоо деп эле эсептеп калдым. Муну өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул айтты, тиги айтты, ал айтты, бул айтты. Ушундай да. Мына ушул жерде талапкерлер турат. Эгерде 2 тыйын берсе айтсын. Биздин тизмедеки азаматтарды карап көрүңүздөр. Россияда тишин кирин соруп жүргөн жигиттерибиз, кыздарыбыз бар. Эң алдыңкы катарда кетип бартат. Алар эмне бизге 2 тыйын бере алабы? Темирлан Сманбеков кетип бартат. 5-орунда кетип бартат. Ошо киши Кыргызстандын баары тааныган азамат, жигит. Же мына Исхак Абсаматович турат. Ушу киши 2 тыйын береби, айтыңыздарчы. Же бул киши эмне, чоң бир ишкерби? Же мен ушу кишиден 2 тыйын сураймбы? Мына генерал коррупциянын көзүнө бир аждаардай көрүнүп аткан аябай жаш кезинен, өтө жаш кезинен элге таанылып калган генерал Субаналиев кетип бартат. 2-чи болуп. Ушу киши мага 2 тыйын береби? Мына бүтүндөй мыйзамдардын автору деп айтам, дайыма айта берет, Кадырбеков деле мактай бересиз деп. Мага кишинин мүнөзү жагабы, жакпайбы ал 2-чи маселе. Киши кандай адис экендигин мен айтууга милдеттүүмүн. Адис катарында ушу киши мага 5 тыйын береби? Ал менимче ушуну менен алмаштырып алган. Биз айтканбыз. Биринчи кезекте бүтүн Кыргызстан каршы чыккан, бая 5 миллиондук күрөө дегендер. Чортамандар бизге жакындабагыла, жогорку кеңешке барбайсыңар деген оюңарбы бул? 5 миллион деген не деген шумдук акча? Мүмкүн 5 миллионду мугалим таба албай калса, ал депутат боло албай калыш керек. Дарыгер таба албайт. Артист, маданият кызматкери таба албайт 5 миллионду, өмүр бою таппайт мүмкүн. Ал кантип төлөйт деген маселе менен чыкканбыз биз. Тилекке каршы ошондой кылып кабыл алып коюшкан. Биз милдеттүү түрдө жыйнашыбыз керек. Аны кантип жыйнайбыз? Ар бир кишинин мүмкүнчүлүгүнө жараша 200 миңден, 250 миңден биринчиден ал акча эч кайда кетпейт. Шайлоо бүткөндөн кийин кайра 1 тыйыны коротпостон ошо кишилердин ээсине кайтарылып берилет. Мына ушул сөздү
А киши адаттагыдай бир башкача угуп алган болушу керек. Мен сиздерге айтып коеюн. Өз эрки менен гезитке, кандайдыр бир иш-чараларга элестетип көрүңүздөр. КТР, ЛТР деген телеканалдар бир мүнөтүн ушундай коюшуптур. Эртеңден баштап көрөсүздөр. Чайыңарды да бекер ичирбейт. Оокатыңарды да тынч жедирбейт. Ассаламу алейкум деп үйүңөргө кирип барып тажатат жанагы бай партиялар. Укмуштуудай сулуу клиптерди тартат. Керемет эл үчүн сүйгөн, элди күйгөн болуп, Кудайдын куттуу күнү 30 күн ушундай таратат. Анан сиздер ишенип каласыздар. Мына жакшы жигит экен, мына жакшы кыз экен деп. Алар ошондой алдоо жолу. Бир мүнөтүнө төлөп бергенге бизде мүмкүнчүлүгүбүз жок. Эгер кээ бир кишилер айтып аткандай болуп 200 000 доллардан болгон болсо, биз эфирди сатып албайт белек. Биз ойлонушубуз керек. Биз момундай болгон 4 барак же 8 барак болгон гезитти чыгарышка азыр терең ойлонуп атабыз. Кантип чыгарабыз деген. Мына талапкерлер турат. Ошондуктан ар бир маалыматты өзүбүз акыл жүгүртүп, ой жүгүртүп, бир анализ жасаганды үйрөнүшүбүз керек. Эртеңден баштап көрөсүздөр кайсы партиялар тынымсыз чыгып баштаган. Биз тек гана өкмөт мыйзам тарабынан берилген бекер убакыттарда ким менен болсо телетаймашка, телеайтышка чыкканга даярбыз. Ана ушундай. Тиги шайырыбыз менеге БШКга өткөргөндөн кийин өзгөрүлөбү бар. БШКга өткөнгө чейин партиянын өзүнүн ички жумушу. БШКга өткөрүлүп, берилип, алар кабыл алдык дегенден баштап партия анын тизмесин өзгөртө албайт. Эгерде кандайдыр бир себептер менен бир эки киши талаптарга туура келбей калса, аны БШК бизге берет, ушуну карап көрүңүздөр деп. Ошондо гана биз аракет кылганга укугубуз бар. Ага чейин өткөрүп бергенден кийин биз өзгөртө албайбыз. Эми бул жерде мындай адамгерчилик жагы бар да. Ал киши биз тизмени бере эле келе. Мына Өмүрбек Исаковичка телефон чалып, биз тизме бере элекпиз. Демек, мен адам катары ой жүгүртүп атам. Бул башынан эле кадам таштаганда жакшы эмес ой менен келген экен деп. Биз тизмени бере элек кезде келип чатак баштады. Анан келбей туруп телефон чалып, Өмүрбек Исаковичка айттыр, мен силерди сотко берем. Ооба. Ооба. Эмне үчүн? Эмне максат менен? Анан бул киши генерал айтты. Ай, Туке, келбейсиңби келип? Эмне маселең бар? Келбейсиңби ушул жерге десе, жок, мен барбайм, соттон жолугушабыз деди. Эгер маселеси бар болгон киши 10 мүнөттө жетип келип айтат да, момдай дооматым бар деп. Кандай дейсиздер? Мындайча айтканда, кечээ БШКнын мүчөсү, юридика илимдеринин доктору, профессор Кайрат Осмоналиев айтпады өзүнүн пикирин. Мен ушул оюма келбептир, билесиздерби? Мен кишиге ишенсем ушунчалык катуу ишенип алат экенмин. Анан менин ниетим ушунчалык тазалыгын, актыгын биз Курман айт күнү курмандык чалганбыз, бир чоң 3 жашар чоң уй союп, ошонун жарымын Гансидеги дарыланып аткандарга, жарымын мына Бишкектеги балдары таштап кеткен карыялар үйүнө тапшырып берип, анан бир канчасын алып калып, ошо кишини чакырып, эми ооруп үйдө жатат, кыйналып атат дегенден чакырып, мен ошонун колуна берип, ушунчалык жүрөгүм таза эле, ниетим таза эле. Мен билбептирмин андай болушун. Анан сотко беребиз деп ушундай деп айтты дейт. Эми элестетсеңиздер, алдын ала мен силер менен соттошом деп аткан кишини кантип тизмеге киргизесиң? Маселе ушунда. Анан да кошумча. Турсунбай Бакир уулу айтып атпайбы? 200 000 долларды жанагы эки экс-депутаттан алабыз деп аткан деп, жана Кутушев менен анан Мадемедовден. Алар биздин партияда жок, тизмеде да жок. Каяктан ал айтып атат, ошону өзүнөн сураш керек да.